Ассалому алейкум, достор! Баарыңыздарга Огайо штатынан жалындуу салам жолдойм. Бүгүн Америка Кошмо Штатында 17-март. Кудай буюрса, жолго чыгып жатам. 18-март 2023-жылы Чикаго шаарында болом үй бүлөм менен. Кудай буюрса, мекендештер Нооруз майрамын тосуш үчүн абдан катуу майрамдык көрүп жатышат. Ошол жерге барабыз, көптөгөн мекендештер менен кезигебиз, жакшынакай видеолорду тартып, сиздерге маалымат бергенге аракет кылабыз. Өмүрбек деген иним дагы күтүп турат. Ошол инимдин YouTube каналына дагы кенен жакшы маалымат берген видео тартып, интервью бергенге аракет кылабыз. Анда 2023-жылдын 18-март Нооруз майрамынын астында Чикаго шаарынан жолуккуча сак саламатта болуңуздар, достор! Баарыңыздарга ийгилик, аманчылык, барчылык, токчулук, тынчтык.